Керектөөчүлөрдүн негизги укуктары. Финансылык кызматтардан пайдалануучулар милдеттерге гана эмес, келишим түзүүгө чейин эле келип чыккан төмөнкүдөй укуктарга да ээ. Финансылык кызмат көрсөтүүгө тиешелүү маалыматтарды алуу, пайыздык чен, сунушталуучу кызмат көрсөтүү мөөнөтү жана башкалар. Финансы кредит уюмун тандоо жана аны менен келишим түзүү. Кандайдыр бир келишимге кол коюуга эч ким мажбурлай албайт. Келишим менен алдын ала кылдат таанышып чыгуу. Келишим түзүлгөндөн кийин, бирок тиешелүү сумманы алганга чейин кредит алуудан баш тартуу. Келишим кайсыл тилде түзүлөөрүн тандоо, кыргыз же орус тилинде. 30 күн мурда алдын ала маалымдоо менен алган кредитти комиссиялык жана айыптык төлөмдөрсүз мөөнөтүнөн мурда жабуу. Кредит боюнча айкын карыз калдыгы, ошондой эле өзгөргөн төлөө графиги тууралуу маалыматтарды алуу. Өз укуктарыңарды билүү тийиш.